Москва шаарында көз карандысыз мамлекеттер шерикдештигинин мамлекет башчыларынын кеңешинин жыйынында соода экономикалык, маданий, гуманитардык, ошондой эле коопсуздук жаатындагы интеграциялык байланыштарды мындан ары өнүктүрүүгө жана бекемдөөгө багытталган бир катар документтерге кол коюлду. Алар 2025 жылы көз карандысыз мамлекеттер шерикдештигине төрагалык кылуу жөнүндө. Көз карандысыз мамлекеттер шерикдештигинин мамлекет башчыларынын кеңешинин кезектеги жыйынын өткөрүү жөнүндө. Көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигине катышуучу мамлекеттердин башчыларынын шериктештикке кирген өлкөлөрдүн элдерине жана дүйнөлүк коомчулукка Совет элинин 1941-1945 жылдардагы Улуу Атам мекендик согуштагы жеңиштин 80 жылдыгына байланыштуу кайрылуусу жөнүндө. Көз карандысыз мамлекеттердин шериктештигине катышуучу мамлекеттердин парламенттер аралык ассамблеясынын интеграциялык кызматташтыкты чыңдоо боюнча ишмердүүлүгү жөнүндө. 2025 жылы Азербайджандын Лачин шаарын, 2026 жылы Армениянын Мегри, 2027 жылы Белоруссиянын Молодечна шаарын шериктештиктин маданий борбору деп жарыялоо жөнүндө жана башка документтерге кол коюлду.